Саламатсыздарбы! Бүгүн Каба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда эл аралык турнир 46-жолу өткөрүлүп жаткан учуру. Кыргызстандык жана коңшу мамлекеттен келген балбандар ичкериде ат салышууда. Анда биргеликте кирип, бүгүнкү кызык таймашты көрөлү. Сиздер менен мен, Назмия Дакиева. Бүгүнкү турнирдин катышуучусу, биздин кыргызстандык Ыктыяр мырза жаңы эле рингден чыкты. Рингден чыккандан кийинки эмоциялар менен бөлүшөлү. Саламатсызбы! Бүгүнкү турнир кандай өтүп жатат? Өзүңүздүн эмоцияларыңыз менен бөлүшө кетсеңиз. Турнир буюрса жакшы өтүп атат. Бүгүнкү бокска чыккан балабыз болсо, эки ирет чыкканбыз: бир победа, бир поражение. Кыргызстандын үчүнчү чыгышыбыз. Ошол биз жеңишке жеттик. Буюрса, эмоциялар жакшы. Дагы буюрса 3 бой иштейбиз финалга чейин. Ошо буюрса чемпион болууга аракет кылып атабыз. Ал эми азыр жанымда Өзбекстандан келген коногубуз Шахбоз мырза турган учуру. Саламатсызбы! Кыргызстанга кош келиптирсиз. Бүгүнкү турнир жөнүндө өзүңүздүн кыскача оюңузду айта кетсеңиз, кандай өтүп жатат? Баягы турнирде musobaqa shu ancha yillardan beri bo'ladi. Kuchli musobaqa, yaxshi musobaqa. Xudo xohlasa, hammaga omad. Дүйшөнкул Шопоковдун жаркын элесине арналган 46-эл аралык турнир мыкты деңгээлде жыйынтыкталып, жеңүүчүлөр аныкталды. Жеңген балбандарга байгелер ыйгарылды. Мынакей, кымбаттуу спорт сүйүүчүм, сиздерге аз да болсо бүгүнкү өтүп жаткан кызуу таймаштын атмосферасын чагылдырып бере алдык деп ойлойм. Ушу менен сиздер менен коштошом. Кийинки эфирлерде көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар. Закончился первый раунд. Красного угла отдыхает.